билим берүү жана илим министрлигинин басма сөз кызматынын билдирүүсү боюнча кыргызстандагы мектептерде 9- жана 11 биринчи класстардын бүтүрүүчүлөрүн мамлекеттик аттестациялоо санитардык талаптарды сактоо менен өткөрүлүп жатат жалпы мамлекеттик аттестация 2 июндан 11 июнга чейин 5 предметтен өтөт алардын ар бири боюнча комиссия түзүлгөн комиссия курамы бүтүрүүчүнүн буга чейинки текшерүү практикалык лабораториялык иштеринин жыйынтыктарын жана чейіндік, чейректик жарым жылдык ошондой эле жылдык жетишүүсүн эске алуу менен жыйынтыктоочу экзамен бааны коет белгилей кетсек коронавируска байланыштуу быйыл бүтүрүүчүлөрдүн мамлекеттик санитардык тапшыруу форматы өзгөргөн айеркен саймаитинин өлүмүн туркиянын полициясы иликтеп жатат бул тууралуу кечээ экинчи июнда айеркен саймаитинин айланасындагы окуяларды иликтөө максатында түзүлгөн убактылуу депутаттык комиссиянын отурумунда укмкнын тергөө башкармалыгынын башчысы самидин сагынбек уулу билдирди акыркы маалыматтар боюнча иш сотко өткөрүлүп берилди буга чейин айтылгандай анын өлүмүнө төрт адам шектелип жатат деди ал укмкнын төрагасынын орун басары талантбек салиевдин айтымында кыргызстандан тергөөчүлөр туркияга барып шектүүлөр менен сүйлөшүп келишкен алар биздики окшобогон диалект менен сүйлөшөт экен шектүүлөрдө кыргызстандын паспорту жок дарегин сураганда аравандагы так дарегин айта алышкан жок керек болсо оштогу көчөнүн аталышын билишпейт экен деди ал 2019 жылы онунчу ноябрда стамбулда куралдуу кол салуунун кесепетинен улам ишкер айеркен саймаити каза болгон анын ысымы кыргызстандан чыгарылган 700 миллион доллар тууралуу журналисттик иликтөөдө айтылган ишкер өлтүрүлгөн жерден стамбулдагы мурунку консул эркин сопоковго таандык 34 төрт сс жыйырма токсон эки консулдук номери тагылган renge rover үлгүсүндөгү унаа табылган кийинчерээк шектүү катары төрт адам кармалган чоң казат кыймылынын мүчөсү сыймык жапыкеевдин билдирүүлөрү боюнча чыккан экспертизанын жыйынтыгы боюнча ички иштер министрлигине суракка кирип бир сааттан ашык убакытка чейин суралып чыкты анын айтымында ал күбө катары суралган ал эми бүгүн ички иштер министрлигине чоң казат кыймылынын дагы бир мүчөсү максат мамытканов суракка чакыртылды депутат закир шарапов жогорку кеңештин бүгүн 3 июндагы жыйынында премьер министрдин убактылуу милдетин аткаруучу биринчи вице премьер министр кубатбек бороновду парламентке келип баткендеги чечме аймагында кыргыз өзбек чек арасында чыккан жаңжал боюнча толук маалымат берүүсүн талап кылды депутат белгилегендей учурда жергиликтүү жана өзбекстандык жалпыга маалымдоо каражаттарында кыргызстан өзбекстан тараптан кечирим сурагандыгы тууралуу маалымат тарап жатат коңшу өлкөнүн премьер министри арипов кубатбек боронов менен кейін кийин менен жолугуп анда чоң бутканын үстүнө чыгып алып кыргыз тарап сох анклавынын жолун ачып коридор түзүп беребиз деген убаданы берди жайыт маселесин караштырып бере турган болду жана сохко кирүү үчүн сексен чакырым кыскартылган жолдорду ачып бирок эки үч күндөн кийин кайра жаап койгону үчүн кыргыз тарап кечирим сурады деп айтканы маалымдалды биз эмне үчүн кечирим сурашыбыз керек деди шарапов Салматтықты сақты ол министерлігінің берген малыматы ойынша үшінші үйініңға қарата коронавирус елдетін жұғызған 26 үшір қатталса, ал ішінен бір адам медицина қызматкере екені айтылды. Жанашы үндейлі 46 бейтап айғып шыққан.